Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 5 декабрь 2024 жыл, Бишкек шаары алдыда. Курс валютарды көрүп алыңыздар. Кечегиге караганда бүгүн бир аз түшүп калгандай көрүнөт. Мынакей, чогуу көрмөкчүбүз. Жетигенде доллар 86 сом 80 тыйын доллар, ошол боюнча евро бир аз көтөрүлгөн, рубль 83 тыйындан алып, 84,5 тыйындан сатат. Рубль түшүп калыптыр бир аз. Анда эмесе Азия Трейдти көрүп алыңыздар. Бул жерде деле рубль 83 тыйындан алып, 84,5 тыйындан сатат, доллар 86 сом 80 тыйын. Туугандар, эң жогору ушул Инвест деген акча алмаштыруу жайында экен. Рубль боюнча айтып жатам, 83,5 тыйындан алып атат, сатуу 85 тыйын, доллар 86 сом 80 тыйын. Бизде жаңы болсоңуздар, оң тарапта «Подписаться» деген кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталып кетиңиздер. Ошондо өз убагында курс валюталар менен кабардар болуп турасыздар. Туугандар, эки обменканы бир көрүңүздөр. Бул жерде Жетиген Экодо доллар 86 сом 80 тыйын, рубль 0,832, 0,832 тыйын. Мына бул жерде доллар 86 сом 80 тыйын, рубль 83 тыйын. Айкүр акча алмаштыруу жайында доллар 86 сом 80 тыйын, рубль 83,5 тыйын. Байтушин банкта мына ушундай.